Ана азыр ошо мен сиздерге мына ихрам кийген тартибин дагы адамдар толук келсе өзү бир сыйра көрсөтүп берем. Ошого чейин мындай бир кандай бир суроо болуп маселе болсо айтышып турсак, азыр адамдар чогуу болгондо бир сыйра ихрам айтып, ихрамды кийүүнүн тартиптерин, ага чейин кантип тазалануу жолдорун айтып берейин. Бирок чогуу айткан жакшы болот деп ойлоп атам. Анан бизде бир эле наристебиз бар, таксырыбыз. Ал балдарга эчтеке парз эмес, бирок ошолор нафил умра аткарса сооп болот, атинеге жазды. Ошон үчүн ага дагы ихрам кийгизип коюп көтөрүп келсек жакшы болот. Ихрам сөзсүз түрдө ак болуш шарт эмес, бардыгы эле түстө жарай берет, болгону эндей болуш керек. Атайын мындай бычылып тигилген болбош керек деген сөз да. Анан чекелерин бүгүп койсо зыян тийбейт аныкы. Болгону мындай кол кие турган, бут кие турган кылып. Мисалы үчүн ихрам кийгенде куртканы өзү ихрам кийсең болот, бирок белиң ороп алсаң болот, анткени куртка бычылган, үстүнө кийгенге деген сөз да. Демек билип ой эле кийимден ихрам кылса боло берет. Ушундай эле ихрам кылса боло берет, бирок ушул кайсыл денеге өлчөп бычылган ошого кийбеш керек деген сөз да. Жанагы тигилбеш керек деген сөз туура эмес, бычылбаш керек деген сөз. Ошон үчүн эгерде таппай калсак, арабча көйнөктөрдөн бирөөнү үстүңүзгө мындайын жөнүнөн тыштап бирөөнү белиңизге ороп алсаңыз ихрам боло берет. Түшүнүктүүбү? Айтор денеге ылайыктап кийилбеш керек деген гана сөз болот да. Эми бизде Кудайга шүгүр ихрамдарыбыз бар, абдан жакшысын тандап алдык. Анан кездемеден болгон көбүнчө ихрам кийгенде андай синтетиканы алып алышат дагы, анан бир 7-8 саат ихрам менен жүргөндө жанагы денелери кычышып аллергия болуп баштагандарга ошон үчүн ихрам тандаганда өтө мындай бир этият болуп, өтө калың болуп калып, орточосун алып, анан жеңилирээк болуп, ошол учурда кебез көбүрөөк болгон болсо, бул ден соолукка пайдалуу. Анткени ошол ден соолук биз үчүн зарыл нерсе да. Анан бүткөндөн кийин ихрамдарды ошол жууп тарап үйгө апарып сүлгү катары колдонсок деле болот, же бекитип коюп кийин келген думурага колдонсок деле болот. Анан бул кийимде бир касиет болуп калат деген сөз жок, бул эстелик катары сактала турган маселе. Алып барганда уктаса болот, мисалы үчүн кепин кылып оросо деле болот, кепинге жарай турган да, жанагыдай үстүн ороп койсо дагы жарай берет. Бардыгы эч кандай эмеси жок. Анан бул касиеттүү болуп калды деп буга жүз сүрткөндүн кереги жок. Барганда касиет силердин өзүңөрдө ыйманда, өзүңөрдүн ибадатта. Анткени көп билемде ой бул ихрам деп ушинче да. А муну кадимкидей эле сүлгү катары колдонсо, же болбосо шейшеп катары колдонсо, уктаганда жатып колдонсо, буюм катары колдонсо боло берет. Ак болгону дагы жакшыраак, бирок башка түстөгүлөр дагы жарай берет. Кадимки эле майдана базардан эндей эле кырк убал ихрам кылсаңыз деле, атлес болсо деле жарай берет негизи. Бирок ак желательно жакшыраак деген сөз. Анан урматтуу бир туугандар, иншаалла биз барып ихрамды ороп кетебиз. Самолет автобус менен кетип атабыз, 5 саатта жол жүрөбүз. Анан баргандан кийин аякта дагы Нофенпик деген отелде экенбиз, ал жакын деди Харамгалдагы. Анан кирип бир сыйра чай канып шамшыбетип алгандан кийин биз Куптанга жетип барабыз насип кылса. Анан түнү менен умураны бүтүрүп коебуз адам азыраак учурда. Анан андан кийин ошо адаттагыдай болуп зыяраттарды кылып, күн сайын умура кылып, ар бири өз убагында айтылып турат, иншаалла жакшы болот. Анан умуранын калган шарттарынын бардыгын автобуста көп айтып берем. Азыр таксырларыбыз түшүп атышабы жокпу? Келсе анда ошо бир сыйра ихрамды айтып берейин деп атам. Ага чейин ошол башка бир ушул жердеги болгон суроо сопкут маселе боюнча укканга даярмын. Кечеги саат баамдатып башкаларга айтып берем эле. Анда айым болуп турдук го, биз туруп калдык деп күлкүлүп алган бойдо. Келиңиздер. Жакын жылып алсаңыздар болот. Ошон алып келиңиз, алып келиңиз. Ал деген Курани Каримде 14 жерде эме деген бар. Тилават саждасы деген бар. Мында келиңиз, бакчы. Тилават саждасы деген бар, 14 жерде келет. Ошол жер келгенде эгерде намаздын сыртында Куран окуп аткан болсо, Куранды токтотуп, дароо бир жолу сажда кылыш керек. Эгерде намаз үчүндө келип калса, сразу рукууга келсе дагы кутулат, же сразу саждага барса дагы болот да. Окуп атып биз ошол аят келгенде окуп туруп, имам дароо саждага келсе, түз эле саждага барып, сажда кылып кайра туруп улап кете беребиз. Бул ошол тилават сажда аяттары деген сөз болот. Кече куптан намазына да ушундай башка. Боло берет, ал ошол окуп келген. Эки жака салам бергенден кийин сатып сажда кылды да. Имам адашып кетсе керек бир жерине, ошол өнүптөр шашылып салып, эки жака салам берип кылдыбы? Эки жака салам бергенден кийин мисалы бизди маскапка намаз күттү деген сөз да. Бүттү деген сөз эмес, саждадан кийин бирдеке сүйлөй бербесе деген сөз да. Эки жака салам берип туруп сразу кайра саждага кетсе жарай берет. Ошону биз башыбыз айланып калды да. Айланбаш керек, анча мынча кемчилик эчтеке болбойт.
Эми ал көп билим окугандар билишет да. Ага проблема деле жок. Бизде сакты ушундай кылабыз го, мисалы ал жака салам беребиз, андан кийин саждага эки жолу. Эми сизде кылганы бир жерде кылбайт, бир ханбалиска школа. Эки жака салам берет. Просто жанында отурган ушу местный немеден окшойт да. Ошол келип ичинде экөө спортлушуп кеттик. Анан мен сен менен спор башкарганга мен эмем жетпейт деп. Спорлошуп эмне кыласыз аны мен ага дачам? Келип алып силерди эмнеге кылбай койдуң деп. А билген жокпуз да. Мага окшоп толтура элек кишилер туруп кетти да. Ошо ошон үчүн имамдар күнөөлүү буга. Мен айттым мен арабча түшүнбөйм. Жок бул ошо имамдар күнөөкөр анткени имамдар билиш керек. Биякта мисалы үчүн Маккада ошол эң көбү ханаф мазхаб да. Ошон үчүн алар биз мазхабына аракет кылышат да. Ошого бердеги имамдар да балким жашыраак имамдар тажрыйбасы жок болушу мүмкүн. Бүт элдерди караш керек. Ааламдын баарынан келгенден кийин ошол намазын бузулбаган тартипте кылыш керек да. А бирок ага кыжалат болчу иншаалла. Эч кандай кыжалат болгон жокмун. Тегебе сен имамга эртишиң керек эле деп. Аны кантип түшүндүңүз анда? Билбесеңиз сөзүн. Имамга деген баш ийиш керек. Мен имамга телефон менен салам бергенче до конца баш ийдим дедим. Эки жакка салам бергенден кийин бизде намаз бүттү дедим. Телефон сүйлөшөт. Ал перевод кылат. Перевод кылат. Перевод кылат. Ал англисче айтып атат, мен орусча перевод мен угуп атам. Мен орусча айтам, ал англисче. Мейли, талкуулап бүттүк, аны уже кереги жок. Чачалдыруу маселеси. Эми биз өзүбүз бири-бирибизди кыналабызбы? Аз айтып берем ошону. Ооба. Ага маселеге маани бербек эле, макулбу? Бул жерде талашканын кереги жок. Айтып алса рахмат деп эле болду. Түшүндүрүштүн кереги жок. Которуп берип биз мындай бизди намаз бүттү дегенди. Ал эгерде илимдүүрөк болсо ага маани бербейт болчу. Булар түшүнбөй калыптыр деп эле түшүнмөк да. Мисалы үчүн жаназада булар бир жака эле салам берип, биз эки жака салам беребиз. Биз эки жака салам бүтүрүп кое беребиз да. А бирок бир жака салам берип бул бүтүрүп койду намаз. Эки жака салам бергенибиз өтпөй деле калат биздикичи. Просто бул жерде ушулардын масхаб боюнча кетет деген сөз да. Ошон үчүн эгерде кайсыл бир жерден даже Кыргызстандын өзүндө деле бирөө келип илим боюнча талашып андай мындай деп айтса рахмат таксы менин билгеним ушул эле анан калганын ошо башкалардан сурап алыңыз деп айтып кое бериш керек. Мисалы үчүн доктурлар келип талашып калса мен айтам муну барып мамакейтен сураш керек мен билбейм таксырын мен доктур эмесмин же доктур номерден сураш керек деп жөнөтө берем да. Ошентип минтип буруп коюш керек болду. Анткени убакытты бошко кетирген кереги жок. Зачем аны кетирип кереги бар? Бисмиллахи рахманир рахим туугандар, саат 2 автобус келет. Биз ошентип бүгүнкү Майдинадагы зыяраттар жыйынтыктайбыз. Мен ойлойм Майдандагы зыяраттарыбыз биздики иншаалла жакшы болду деп ойлойм. Алхамдулилла. Бир азыраак айттым. Азыр ошол эркинирээк болобуз. Анан немеде ондо келет деди. Келбек рахматлы жок а? Азыр мындай болот. Рахматлы үйүндө экен. Анан катышы мүмкүн мен айтканда эми алды да жок. Мен музейге баратам дейт. Тиги ким байке айтат силер өзүңөр бара бергиле дейт. Эристе кетчи. Акчаңарды майдалатып тиги музейге бара бергиле дейт. Силер барыча ооба азыр бүткөндөн кийин улан менен чогуу музейге барсаңыз рахматлы келип калат куранды музейин көрсөтүп келет иншаалла анан курм алганча азыр ошол саат 5 окуп келебиз баардыгыбыз 5 5 окуп келгенден кийин баардыгыбыз жуунабыз бир сыйра жуунганда ошол жанагыдай тазалаган жерлердин баарын тазалап ашча түктөрдү кетирип мурдтарды кыскартып же алып мисалы үчүн сакалдарды эгерде кыскартып жүргөндөр кыскартып бир аз эгер кыскарткысы келсе анан колтук баштардын баарын тазалап сабын менен шампунь менен жуунуп тырмактарды алып айтор тырмак алганга сакал кыскартканга муктаждык болбой турган болуш керек дагы анан ихрамдарды кийебиз ихрам кийгенден кийин атыр коюнбайбыз сабын менен жуунбайбыз жытын нерсе менен крем коюнбайбыз түшүнүктүүбү туугандарым ихрам кийгенден кийин ошол мындай жыттуу нерселерди колдонбойбуз аялы балдар аялдары менен өбөшпөй кое турат бүткөнгө чейин бул түнү менен болот анткени ихрам кийген бул кепин деген философия да биз дүйнөнү мындай бир жакшылыктардын баарынан чыгып биз кудайдын астына кетип атабыз мындай бир символикалык көрүнүш да кепин ороп атабыз кепин болгондон кийин адам көп нерсеге маани бербейт да өттү деген ошол сыяктуу биз жуунуп тарангандан кепин ихрам кийгенден кийин эме кылбайбыз атыр баш коюн башка кылбайбыз анан самолет автобузга отургандан кийин мен лаббайканы айтканы ниет кылып баштайбыз анан жолдо мечитке токтойбуз ошол жерден кийиш керек эле просто аякта кийингенде ыңгайсыз болуп калат бизге биз гостиницадан кийинип алган жакшыраак аякка барып туруп эки ирекет намазын окуп ошол жерден тартиптерин айтып берип ошол жерден лаббайка айтып анан арака жөнөп кетебиз ихрам кийгенден кийин жанагыдай атыр нерсе коюнганга болбойт сабын менен жуунганга болбойт крем коюнга болбойт тырмак алганга сакал кыскартканга башка кылганга уруксат берилбейт ошонун баарын бүтүрүп алгыла ихрамга чейин анан ихрамга чейин бүтүрүп жуунуп крем коюнуп бүт баарын оңдогула ихрам кийилгенден кийин болбойт да ихрам кийимге атыр кийгенге болбойт анан кийин автобус менен кетебиз кеткенде бир 5 саат жол жүрөбүз биз 5 саатта меккага жетип барып аяка жайгашып анан бир сыйра тамак ичип алып туруп түнү менен умраны бүтүрүп коебуз
2 саат убакыт кетет. Өзүм чогуу таваф кылабыз, чогуу сафа марва кылып, барын бүтүрүп, анан чач алганда өзүбүз албайбыз, ошо уста калдырабыз, атайын парикмахерлерге, анткени алардын коопсуздугу башкасы бар да, анан биз жанагыдай туура эмес лезвие колдонуп бирнеке кылганга болбойт, ошон үчүн тие калдыралык, макулбу? Чачтарды кырдырып алдырабыз эркектер, анан прическам өтө кымбат дегендер, алар ошо карап көрөбүз. Болбосо кырдырып алдырган бул жакшы сооп болот, пайгамбар ушинтип алдырган ошондой. Анан кийин ошо ихрам чечкенден кийин анан каалаганда жашоодо жашай бере турган болобуз да. Азыр мен ихрамды силерге кийип көрсөтүп берем. Мунону мынакей ихрамды абдан жакшы кездеме тандап алдык. Анткени бул мындай кездеме пахтадан экен. Ихрам кийингенде энеден туума жылаңач болосуңар. Ичиңерден жанагы эме курсаларды кийип алганга болбойт. Болбойт. Жип жылаңач болдум, эсиңер. Таңылган байпактаа болбойт. Анан бут кийим кийгенде жанагыдай эме кылып кийебиз, тиги менин бутумдагыдай согончок ачык болуш керек. Момундай тапичкелер, мындай тапичкелер. Эгерде тигинде батингелер болуп калса, аркасын тебелеп кийип алабыз. Бүткөнгө чейин эле. Кээ бир чечкалар кийип жүрүп атпайбызбы? Болот, аркадагы ичине кайрып аласыз. Ачык болобу же кайрып алабы? Аркадагыны кайрып аласыз да, арка бут илбесин. Түшүнүктүбү? Арка ачык болуш керек. Ушуганча кийсем болобу эми? Болот, арканы бүктөп коесуз. Эмне бүктөп коесуз? Ошону бүктөп коесуз болду. Ошондой эле. Калган жарай берет. Түшүнүктүбү? Анан мисалы үчүн галош барго биздин кадимки Орто Азиянын галошу. Галош кийгендер болсо ак бутун тебелеп алыш керек, чтоб бут ийилди деген сөз жок болуш керек да. Ошол эле маселе. Анан жуунуп таранып бүткөндөн кийин атырларыңызды коюп башка болгондон кийин жип жылаңачсыз да. Анан бирок жылаңач болгондо бирөөгө бирөө көрүнбөш керек, ар бир өзүнчө болуш керек. Мындай кыласыз мынакей ихрамды. Анан аркадан алып келесиз. Ортого чыгайынбы? Отуруп алып бирдей эле экөө окшош эле болот. Мына баштаганда мына уш турат го, учун киндик алып келесиңер э, учу жерге тийип турат мынтай жагычы. Бел киндик алып келип туруп мындай көрдүңөрбү? Анан ушундай ороп мындай бул кыласыңар мына ошондой ооба мынакей. Мына мындай кылдыңар а, аркага келип калдыбы, ичине жындырып алсак болот. Ушундай болгондон кийин анан акырын түрүп баштайбыз, бирдей кылып туруп мындай кылып э, мындай тегиз тарап мындай кылып ичиңе тартсаңар тартылып турат да мындайчы. Мына мындай кылып таштайбыз, ошо ылдый көтөрүлүп кете берет да, оңой болот э, ылдый көтөрүлүп кете берет мынакей. Болду, ушундай чечилбейт, аябай жакшы болот. Анан мына бутуңар ушундай кылып жерден бир аз көтөрүлгөндөй кылсаңар болот. Ичиңерди мындай тартып туруп оросоңорчу, бекем турат да, анан кайра кышталарды кое бергенде чындыйып калат дагы, вообще эме болбойт. Мына ушундай болгондон кийин анан биякта ременибиз бар. Мына ремен деген бар, эгер кааласаңар ушундай кылып таксаңар болот, каалабасаңар тагыш шарт деле эмес, булар аябай слабый. Муну өзүңөр сумкаңар менен жибергендей башка ременге таксаңар деле боло берет. Мен мунону белге такканда ремен катары такканда гана сунуштайт элем. Эме катары акчаны буга салбагыла дейт элем, анткени булар аябай слабый, анан жанагыдай уят жок адамдар кээде келип калат бияка делечи. Анан булар ошондо тыйындарды алып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн аяка паспорт тыйындарды алып барбаган жакшы, анткени бизге окшоп эле келишет, ошо биздин Кыргызстандан же биздин кошуналардан келишет дагы. Анан бияктан өзүбүздүкүлөр чөнтөктөрүн чукулап тыйын алганга аракет кылган учурлар бар. Эми аз, бирок кээде болуп калат, кудай сактасын да. Ошон үчүн көп тыйындарды алыштын кереги жок, анан может отелде эмеге салып коюш керек. Ошо жанагы муну түшүп кете берет десеңер, ушунун астына тартып туруп, булактап туруп муну коюп аласыңар, типа неме сыяктуу кете берет. Бирок буга тыйын салбагыла, анын кереги жок, анткени өтө эле ыңгайсыз бул, түшүнүктүүбү? Анан муну бүтүрдүк э, анан бүткөндөн кийин урматтуу бир туугандар, экинчиси бар, экөөнүн размери бирдей, үстүбүз да жылаңач да, үстүбүз да жылаңач да. Экран ачасыңар да момундай кылып көрүп эле мынакей. Урматтуу бир туугандар, булуңа түштап алабыз, мындай кылып болду, ушундай эле кете беребиз. Анан бир учурда колтук ачканга туура келе турган болуп, макага жеткен, анан айтам өзүм ошондо, мындай кылып оң колтук ачылат, кетебиз. Аны мен түшүндүрүп айтам, ага чейин ачышканын кереги жок колтуктун. Башыңарды сактагыла, башыңарга баш кийим кийгенге болбойт. Мындай кылып жаап алсаңар штраф болуп калат. Аялдар бетин жаап алса штраф, эркектер башын жаап алса штраф болот, түшүнүктүбү? Баш ачык болуш керек, мындай кылып. Бир бабы только ихрам эме күнү э? Ихрамда гана. А башка күндө? Башкада боло берет, башкада боло берет. Ошого тустанарыңан китесиң э? Анан бекитип алып көрүп калса уят болот, тустанар түшүнүктүүбү? Бирөө турса кийип алат да, кызыл кылып. Анан элдин баары көрөт, эй чеч десе ишиң эмне деп. Жок, ишиң болбойт эмес, бул иш ошондо. Иш ошондо эмечи. Ал өзүм ушундай, түшүнүктүү? Сааттар тагыла берет, шакирттер тагыла берет, ачкилер тагыла берет, айырмасы жок. Ихрам кийгенден кийин атыр сабын менен жуулмай жок, крем коюлмай жок,
Kolum jarılıp gitti olsa ciddi çok vazelini jarayı verir. Ana kaçtığında kadar baktığına düşkündü, adaş bir çay kanan dediğinde gönüle suğa çay kanıla ikram ettiğinde şey yaratırken terdip kalabız da barakanda çeçip bir süre çay kanıp açığa çıkıp ağır çılıp durup her yoluşundan ikramda doğru olabız. Ana bir 4 saatte bir tutup 3 saatte inşallah. Ana bir 4 döngü kullandı kalkırıp koy, ana benim birbirimizde bir kutu veririz. Buna hoşunda ikram değilir. Ana gebirler var misal çünkü barakanda da açık kurgusu gel ve bir yerinde alerji olacak başka bir nefes olsan da koltuğun açıp aydıyla koysa böyle verip bu şimdi bir açıkan cakşırak bir o yüzülü var bu başı mümkün de bir öyle bu sayı çok ısıtan korku geçişim ki başka olsa şimdi alıp kesilerek cara verir inşallah. Ana nazır emi cümle vatkanda o şu koltuktan tazala başka eğer muhtaçlık bulsa elbette bunu olsun sert dilemez. Tırmakta bir sükür sağlık kuşan iki tuval piştep piştep bir tüksündür ama yadırı böyle ölürse bol olur tam da. Çünkü dünyaya bir kesim alıp gene gelecek. Bu tırmaklarını alıp tırmakları da alıp anan gün onu da alışıyoruz gene bu şey. İkram boyunca buna uşup, saate gidip uşup dedi, yolu ağız inşallah. Büt giyindirme, sunukar, salvalar da parıp durup, ayakta imediyken kaçsın sağlarken, nofan piyik. Bir yerde durup, nasıl uçumda kaçsın acı hep gönül, abdan cakın da vayçıştı. Gidip, orun algandan giyin, bir sıra çay kanıp, saman oluyor. Andan giyin, kaç gündür, bir saate salıp alıp durup, anan giyin, çoğu tavaf kulağız. Ayakta arılar çürüyor öğret, geçin içinde. Erkek ayal Makka'da, bunda tavafları çoğu çürüyor öğret, şu öncü Safa Marva'da, barvoz oktomine kulağız, bölüm böyle ayakta. Bir yerde böyle tatak da bölüm böyle. Namaz okuyanda da böyle, onun için çok bunu kurtu verilmiş. Çünkü kurtu yuvanda. Ama yani, ikram da özü, Abar Ali dediği meçitten giyiş kere gelir. Yani, bırak bir yaktan giyken daha ziyan değil. Ancak ayak avarganda çeçinip, giyinip, hani hayra çemeden mesela sözü korku etken için bir yaktan da giyin olamaz. Ati yerden barganda tizil var, yekerek et namazını okup, ikrama giyinin resmi afsiyalcı bölgün o sözlerden başlayıp, Mekke Şah'ın 3 kilometre alısında tarihi yer var. Abar Ali dediğim var, su çubu atkan yerler. O şeyde dağı kısa saat koltuklar inşallah hazırlanmak şunda çamaşırı. İkram giyiyor boyunca sürü olur olsun, yukarıma da aykırı. Şu avatlardı, koltuklardın tüpü kançalık uzun boluş gerek. Kançalık kısa boluş gerek. Eğer de kişilere bolsa... Alıştın gerek. Eğer de misal için ayda da 40 binden aşırı baş gerek de vayetçe. Eğer de andan hazır akılsan da alıştın kaç ettiler. Bırak yolda cürüklerden, güdük köklerden kazanan bir sandaş tırak olup kalır. Onun için söz türde kazılar şart demez, eğer de kısa olup olsa. Ana o gök uzun boluk da sen de bu kazılar. Türkiye'de duasın, ekranı giy, hakkında duasın. Duasın, abar ayda çoğu kılar. Bir yerde ikram giyesinler, başka dua kılmaya durasınlar. A duanın çoğu korum aytağız, ayakta ikram giyet olan yerin özünde. Ama no Akineler üstünde umra kılganda çarşı Antiyak taytan mı? Antiyak taytan. İnşallah. İkramdan darat kalıyor. Darat şu, kalibri darat kılı. Kalibri değil abi. Bunu keşke kötüre su yıkmış. Ayın başta şu an? Ha? Ayın başta şu an? Boş öyle. Oturup sıra oturup kendi. Hala çizse de olur. Lan yolda gitti atının sütlesi ver. İlip koy, çay kanıp kayarak iyi vaza gelip oluyor. Yolda gitti ya. Ben bayağı durdum. Ben de final mesafımda ben. 10 yıl. Deme. Tamam, çünkü. Anan eti ettirek olur mu? Dedi, bunda gömbe gönderin, adaş kurtap kalın, açılıp kalıp, magazin dünyanın bari bölünüp kalkanlar da var. Hafta o, Jakşir eten bizdeki, prosto. Arafat'ta cürgünde acıdı kutap kalışa tutakanda eşini çağır okutay. Kana bunu çatçalar o olgan bulup, bunu o dalgında bir kaçlar, onun bir kaçlar. Anasını asılır. Tartkan bulup, cevap da böyle cevap alasınlar. Bırak bir dakika yetmeydik hem biz. Yani biz bu vakti uzun diye tezle bir tutkalarız. Acı da şunu da okulakta. Azı daha bir süre görsünler. Veterinerde oradan para kurdular. Bunda şaş bayrağı açtı, iğne. Töne göçmeni töne vasıtı ile bunu verir. Ziyan değil ne gizim. Töne göç bozu ölçü. Bunda yakılarsın ha. Bunda. Solcak bilek gelir. Solcak bol bilek gelir. Bunda kim dikkat edersin ha. Bir kaç yer istat koyarsın ha. Tekiz kılı oruyorsun ha. Bunda yakılıp buna göre. Bunda yakılıp. Bunda yakılıp koysun ha. Yakışı olup bu oldu. Ama tekiz bir topara. Tört yerde bir topara. Bunda yakılıp. Ha? Hiç tartı olsan ha. İçin ayak bozu. Gün foy örgen de hiç kısık kalası onu bulur. Bunda gel. Çoğulukla günlük üstüne oluş gerek mi? Ha? Günlük üstüne oluş gerek mi? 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 Remendi koyup alıp bunda kılsa onaydı öyle üstüne oluş gerek mi? Al şüphe edip güdeyi verir. Ben remen koltuğum ölüm ne gizli. Beni oru ve çakşı şunday. Anam boşak etkendiler sıra şunday kılasına çürüp durup paylanamın dağıp durup bitip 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 durup b
Bir boy geldi onu bana sana. İş taş taş çık gerek. Para bana yapay versene tut kalan. İçi var var galiba. Var bile şey olmaz. Baba bir git çalış gerek. Ana bunu olsun, bunu tizeden çok kötülük etmesin. Tizeden merak olmuş gerek. Kızlaştık işte çok olsun olur kendine. Baba. Sen bir yere kılgan çak şurak. Hadi gene başkanlığına ile olur. Çalın bir dut şu an değil. Doğru çıktı bir böyle. Remen disiplinimde tam olsa olup duruyor. O kalasın ha. Benim bu kadar muhtaçlık var dedin öyle oyun. Sülöştük mü? Sülöştük. Hazır bulan böyle sülöşkülü dağı. Demek muzeye kavar. Thank you.